Акыркы мүнөттөргө алынган жаңылыктар топтому. Россияга жөнөгөн кыргыздардын жон терисин ким шылып жатат? Маданият министри менен Чокоев жана Прембердиевдин ортосундагы чырга чекит койду. Канышай Мамыркулова чиеленген коррупциянын бетин ачты. Samsung компаниясынын башчысы 2,5 жылга эркинен ажыратылды. Мурдагы вице-премьер-министр Айда Исмаилова Финполго суракка чакырылды. Мына ушул жана башка жаңылыктар алдыдагы мүнөттөрдө толугу менен болмокчу. Россияга жөнөгөн кыргыздардын жон терисин ким шылып жатат? Садыр Жапаров ушул экөөнү кызматтан албасаңыз болбой калды. Антимонополияны жетекчиси Сабиров Шухрат жана аэропорттун жетекчиси Бакыт Сыдыков ушул бааларды көрүп туруп деле көрмөксөн болуп атасыңарбы? Же эмне? Дойлада отурасыңарбы? Москва Бишкек 15 000 сом, орточо баа. Ошол эле учактын кайра Москвага кайтышы 70 000 сом, 12 000 сом. Основание аягында 82 000 сом. Учак кайра ошол эле жол менен кайтабы? Же дүйнө кыдырып 20 саат учуп анан Москвага конобу? 82 000 сом минус 15 000 сом барабар 67 000 сом. 200 пассажир 13 миллион 400 000 сом. Bir рейстен 13 миллион 400 000 сом. Жумушсуздуктун айынан айла жоктон акча жоктон Россияга жөнөгөн кыргыздардын жон терисин ким шылып жатат? Гүлпери Жаныбек кызы. Булак медиа центр сайты. Мурдагы вице-премьер-министр Айда Исмаилова Финполго суракка чакырылды. Экс-вице-премьер-министр Айда Исмаилова Финполицияга суракка чакырылды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын төрагасы Сыймык Жапыкеев журналисттер менен жолугушууда билдирди. Анын айтымында коронавирус пандемиясы учурунда социалдык блокту жана саламаттыкты сактоону көзөмөлдөгөн бардык аткаминерлер суракка чакырылат. Финполициянын тергөө бөлүмүнүн башчысы Кубанычбек Рыспаев козголгон иштин алкагында экс-премьер-министрлер Мухаммедкалый Абылгазиев менен Кубатбек Бороновдун, мурдагы вице-премьер-министрлер Алтынай Өмүрбекова жана Айда Исмаилованын мурдагы саламаттыкты сактоо министрлери Космосбек Чолпонбаев менен Абдикарим Сабиржановдун, ошондой эле экс-каржы министри Бактыгүл Жээнбаеванын жоопкерчилиги каралып жатканын айтты. Өндүрүштү эки бөлүккө бөлдүк. Пандемияга даярдануу жана ага каршы күрөшүү деди ал. Мындан тышкары коронавирус пандемиясы учурунда алынган жардамды бөлүштүрүү маселеси өзүнчө өндүрүштө каралып жатканын кошумчалады. Булак медиа центр сайты. Канышай Мамыркулова чиеленген коррупциянын бетин ачты. Биз бийликке келсек өлкөдөгү коррупцияны жоёбуз, эртең эле кашык табагыңар май болуп калат. Бизге ишенгиле деген сөздөрдү токтотуп эле койсоңор. Бул жомоктор менен студент кезимде эле башталган. Азыр болсо пенсия жашына таяп калдым. Мындай пикирин белгилүү журналист Канышай Мамыркулова өзүнүн Facebook баракчасына түз эфир учурунда айтты. Биз бийликке келсек өлкөдөгү коррупцияны жоёбуз, эртең эле кашык табагыңар май болуп калат. Бизге ишенгиле деген сөздөрдү токтотуп эле койсоңор. Бул жомоктор мен студент кезимде эле башталган. Азыр болсо пенсия жашына таяп калдым. Өлкөдөгү коррупцияны жоюу үчүн бири-бирине байланышкан схеманы жоготуш керек. Бул бардык тармактарга тараган. Муну бийликтегилер балээде эле билишет. Эми факт менен айта турган болсом, билим берүү тармагын алсак, Аргус деген басмакана бар. Ал Кыргыз ата мекендик өндүрүшчүлөрүнүн убалына калган эң эле чоң компаниялардын бири. Алар Москвада чыккан. Просвещение деген басмакана бар. Аргус басмаканасы билим берүү министрлиги менен жакшы ымала түзүп алган. Моро деген дин китебин кыргыз окуучуларынын окуусу милдеттендирилет. Орусиянын Просвещение аттуу басмаканасынын китептерин өлкөгө бир гана Аргус басмаканасы чыгарууга укуктуу. Экинчиси саламаттыкты сактоо тармагы. Пандемия учурунда кыргыз өндүрүшчүлөрүнүн товарларын тоготпой чет элдик грант алып иштеттик. Кирген акча ошол бойдон чыгып кетти. Үчүнчүсү ошол эле саламаттыкты сактоо тармагындагы Бонецкий лабораториясы. Азыркы учурдагы кыргыз жарандарынын Орусияга кирүүсү үчүн талап кылынат деген маалыматты ошол лаборатория жасап берет. Саясаттагылар, бийликке жутунгандар, жаш активисттер бетиңер абдан сыйрылып жатат. Маймыл болгонду токтотуп, кайсыл жерде коррупция болсо ошону так жана даана эле айтпайсыңарбы? Калп эле Facebookка чыгып алып, кобурай бербей деди Мамыркулова. Булак Назар Ньюс KG. Ушул жылдын 15 январында Венада Кыргыз Республикасынын ЭКОКудагы туруктуу өкүлү элчи Бакыт Жусупов Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун демократиялык институттар жана адам укуктары боюнча бюросунун жаңы дайындалган директору
Маттео Меккачи менен жолугушту. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги билдирет. Тышкы саясий ведомствонун маалыматына караганда, туруктуу өкүл Жусупов ушул жылдын 10-январында Кыргызстанда өткөн президенттик шайлоого жана референдумга байкоо жүргүзүү процессине активдүү катышкандыгы үчүн алардын миссиясына ыраазычылык билдирди. Шайлоо процессин өркүндөтүү жаатында алар менен мындан ары кызматташтыкты улантууга Кыргыз тарабынын даярдыгын билдирди. Шайлоонун жана референдумдун алдын ала жыйынтыктары жөнүндө кыскача маалымат берди. Ушул жылы Кыргыз Республикасында конституциялык реформа жана парламенттик шайлоо боло тургандыгына көңүл бурду. Өз кезегинде Меккачи Кыргыз Республикасында жолугушууларды уюштурууга көмөктөшкөнү үчүн Кыргыз Республикасынын бийлигине ыраазычылыгын билдирди. Андан тышкары ал кызматташууну улантууга жана кеңейтүүгө чакырып, Кыргыз Республикасынын улуттук приоритеттеринин маанилүүлүгүн белгиледи. Булак Назар Ньюс KG сайты. Маданият министри менен Чокоев жана Прембердиевдин ортосундагы чырга чекит койду. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков эстрада ырчысы Курал Чокоев жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кайрат Прембердиев менен жолугушуп баарлашты. Жолугушуу жылуу маанайда өтүп, жаңы муун арасынан мыкты таланттарды таап, эл аралык деңгээлге алып чыгуу менен кыргыз маданиятын дүйнөгө таанытуу багытындагы долбоорлорду ишке ашыруу идеялары талкууланды. Министр менен эстрада ырчылары фонограмма көйгөйүн чечүү, массалык маданиятка жарандардын кызыгуусун арттыруу боюнча да пикир алмашышты. Артка кылчактабай, эл журтубуз үчүн мыкты, пайдалуу демилгелерди биргеликте аткаруу боюнча жалпы позиция такталды. Булак Назар Ньюс KG. Samsung компаниясынын башчысы 2,5 жылга эркинен ажыратылды. Samsung Electronic компаниясынын вице-президенти жана Samsung Group'тун башкы мураскери Ли Чжэньянг пара бергендиги үчүн 2 жыл 6 айга эркинен ажыратылды деп билдирет соттун чечимине шилтеме берүү менен Rionhap агенттиги. Сеулдун жогорку соту Samsung компаниясынын мураскерин конгломераттагы бийлигин күчөтүү негизинде өкмөткө пара бергендиги үчүн 2,5 жылга эркинен ажыраткан. Ли Чжэньянг сот залында камакка алынган. Samsung компаниясынын мурунку төрагасы Ли Гунхи 2020 жылы 25 октябрда Сеулдагы Samsung ооруканасында көз жумган жана мурасты өткөрүп берүү бир нече жылга созулушу мүмкүн болчу. 2014 жылы эле Ли Гунхи жүрөгү кармап калып, коррупцияны башкаруу анын уулу компаниянын вице-президенти 52 жаштагы Ли Чжэньянгга өткөн. Маалыматка ылайык, Түштүк Кореянын прокуратурасы Ли Чжэньянгды 2014 жылы конгломератты көзөмөлгө алуу үчүн мыйзамсыз акцияларды алдоо жана корпоративдик биригүүлөргө барган деп айыптады. Анын жүрүшүндө ал Samsung компаниясынын бир катар туунду компанияларын бириктирүүгө мамлекеттик колдоо үчүн 8 миллиард вон, башкача айтканда 8 миллион долларга жакын параны мурдагы президент Пак Кын Хенин жакын досуна берген. Соттолуучу мурдагы президент Пак Кын Хенин талаптарына моюн сунуп активдүү пара берип, атасынан бийликти алуу үчүн ал кыйыр түрдө президенттин бийлигин пайдалануу өтүнүчүн билдирген деп билдирет сот. Эске салсак, Пак Кын Хе 2017 жылы импичменттин натыйжасында 10 жылга эркинен ажыратылган. Булак медиа центр сайты. Акылга сыйгыс иш. Навальныйды полиция бөлүмүндө эле соттошту. Навальныйга полиция бөлүмүндө сот отурумун уюштурушту. Бул тууралуу адвокатка жолугушууга бир нече мүнөт калганда билдиришкен. Алексей Навальныйга карата сот жараяны баш коргоо чарасы катары Химкидеги полиция бөлүмүндө башталган. Саясатчы ошол эле жерде камакка алынган. Бул тууралуу юрист Ольга Михайлова билдирди. Жолугушуу Москва убактысы боюнча саат 12:30 чамасында башталган. Михайловага бул тууралуу белгиленген убакытка бир нече мүнөт калганда маалымдалган. Сот отуруму башталганга чейин Навальный 15 сааттай камакта болгон. Ушул убакыт аралыгында адвокаттар саясатчыга ар кандай шылтоолор менен киргизилген жок. Мен эмне болуп жатканын түшүнбөй жатам. Мени бир мүнөт мурда ушул жерге алып келишти. Бул жерде сот отуруму болуп жатат. Бир канча камералар тартып жатканына караганда сот ачык өтөт. Эмне үчүн сот полиция бөлүмүндө өтөт? Эмне үчүн эч кимге айтылган эмес? Соттордун үстүнөн канчалаган шылдыңдарды көрдүм. Бирок мындайды биринчи жолу көрүп жатам. Баш мыйзамды оюнга айлантып алышкан дейт Навальный. Булак Назар Ньюс KG.